Assalamu alaikum, Maşına Kez kanalın görüşçüleri ve jana jazılıçıları. Kutman gününgüzdör menen. Uşul Hyundai Getz satılууда 2004 жылы чыгарылган кыймылдаткычтын көлөмү 1.5 дизель. Коробка механика. Багажнигинде спойлер. Туманниктер бар. Салонун өтөлү. 4 айнектен электро көтөргүчтү, айнектердин блокировкасын баскычы, электро күзгүлөр, корректировка фар, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, кондиционер бар. Алды аркасынан туманниктерди жандыруу баскычтары дагы бар. Аркан корумдуктарын көрсөтөйүн. Лаки багажный отсек жагы. Запаска бар. Моторный отсек жагы. Так, бир сыйра жууп коюш керек экен. Так. Лонжерондору бүтүндөй. Мына урматтуу көрүүчүлөр, ушул унаанын ички сырткы көрүнүшүн сиздерге кыска убакыттын ичинде көрсөткөн аракет жасадык. Эми баасын айта кетели. Баасы 280 миң, арзан деп айтасыз, сурашта акча керек эле. 280 миң сом, э? Ага, кичине түшүп берем. Дагы да түшүп берем деп атат кичине деп. Жасай турган жерлери бар кичине. Жасай турган жерлери бар. Чалса айтып берем. Мотор коробкалары кандай? Мотор коробка жакшы. Жакшыбы? Бул дизель өтө экономичтүү да, чынчында келгенде могу эми тикодон деле аз ичет. Турбина бар анан, бул тартышы вообще. Турбина бар болсо жакшы да. Дизель турбина бар, жакшы дейт. Ошо бир ашып барса 5 литр жейт да жүзүндөчүнбү? Ошондой болуп калат. Трассада андан деле азыраак. Ооба, андан деле аз болуп калыш керек. Жакшы. Документтер жагынан кандай? Документи бул өзү менин машина эмес. Бир акамго жакын элече. Эмеде мага доверенность берген, ал өзү чет өлкөдө болгон. Ооба. Эме кылам? Мен оформленияга. Доверенность бар экен да? Болду андай. Эң негизги ошол. Так, алмашуу бөлүп төлөө жолдору жок, бир гана нал акчага сатылат экен, э? Кайсыл жакта болот бул? Бул Өзгөндө болот. Өзгөн районунда болот экен да? Жакшы. Ал обмен, сабмен, тиги булар чалбай эле койсун. Ооба. Эме жок. Бир гана нал акчага эле. Акча керек болду да ошо. Акча керекке байланыштуу ушундай сатып атам дейт. Дагы башка кошумчалай турган сөздөр? Башка ошо кичине расходтору бар, бирок айдап беле жүрөбүз, ошо расходтору эме кабай желательно да, могу кузовунда 1-2 жери бар жасай турган. Эми жасаса да болот, жасабаса деле жөн деле мындай рабочий минип жүрө берсе деле боло берет экен да. Жакшы. Башка сөздөр деле жок, э? Башка жок. Биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан суроолор пайда болсо, азыр ээсинин байланыш номерлерин айта кетемин. Толук маалыматты өзүнөн сурап билип алыңыздар. Жактырсаңыздар сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Канча болду номер? 0709 0709 00 30 50 00 30 50. WhatsApp дагы бар, түзүп чалса деле. Болду. WhatsApp номер дагы бар экен. Жакшы. Биздин канал аркылуу дагы сиздер дагы ушинтип өз темир тулпарыңыздарды сатсаңыздар болот. Ал үчүн Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен өзүм ушундай кылып жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды фотого жана
Videoyu özünüzdür tartıp bizim WhatsApp numar 701-118-118'e jönötsöngüzdür. Jarıyalap çıkarıp bergene ardayım dayarız. Videomuzga like basınızdır. Köngül burganınızdır üçün. Çoğun rahmat.